Сине көтөп көтөп турдун да, син байтмагаш, релайш байда приказчик болуп кызмат өтүшө, достум салдым жол кана келди. Ул мына сүзү табарда, кери балдарга айтырасын айды. 1 мин айтам, 1600 берим. Алдым да, анын кийимдерин кийип, мындай кирдим. Ох, Жихан апа, хотуна бердиң ба? Эй, хотуна берүүн бердим де, тек мында бир күңүлсүз хабар бар бит эле. Нинди хабар? Серверни ярашкандар. Кимге? Бирси бир боюна эртеге никах уктадылар деп. Бир жыл бою кийипкен орун бушка болгон экен. Өнөжи хан апа, бойлук факирлик иштете. Башыма лисин. Азыр, азыр. Биз анын жоюн табабыз. Келели мында. Алар эле башлыктарды. Алар сизге келген экенде. Нишик эле келген? Кие улашак киши аны никах менен кетип алып келген, шума күрө алда тоймунан. Сервер шуну риза болуп алдымы? Ул балакай бир нерсе да билмей, бар инди. Токтой апа, бу караклык була түгелме? Махаббат турунда болгон шалдыруулар караклыкка алынмый, алда кит. Сен, мен не үшін ауылыны білерге айтек ештір?